Экөөбүз. Ооба. Даяр болуп калдыңыздарбы? Сиздер туура болот, туура болот. Мындай кылсаңыздар болот анда: колду сунуп, биринчи колду сунуп, күйүп, суусундукту алып, анан кийин ичип, ырахат алып, ушундай. Эмоция. Эмоция билдириш керек да, ушундай кылсаңыздар болот. Кофеге болгон көз караш. Латте жетүү. Анан кимиңиздер же ар бириңиздер аткарып көрөсүздөрбү? Ар бириңиздер аткарып көрсөңүздөр да сонун болот. Кол кыймыл менен көрсөтүп. Сиздерби? Кыймыл менен өзүңүздөр айтып коесуздар да, бир сөз, бир сүрөттөгөн сөз болот. Кайсы, ким даяр болуп калды? Сиздердики? Экинчи дегенде чыгат. Силер сезим булагы окшош эле, ошондой эле даярдап коесуз. Мен даярдайт экенмин. Күчтүү жөндөм өзүңүздөрдө, бир күчтүү жөндөм бар да. Мисалы, мен өзүм жакшы ичкенмин, ушундай жөндөм бар. Бесплатно чай ичпейт экенбиз. Бирөөлөрдү дүрдүрөсүздөр, ушундай бир жөндөм бар да. Ошол жөндөмүңүздөрдү айтып коесуздар, болду. Топ ойнойм деген кыймыл аракет жөндөм болушу. Келиңиздер, сиздердин стол баштаңыздар, келип. Терек келген жанагы конокторго сөз берелик, келиңиз. Анан латте. Табигый тамырлар суусундугун алдык. Алгоритм латтесин кана, келиңиз. Баарыбыз көңүл бөлөбүз, а? Сонун кылып аткарыш керек. Кел, Махал. Улыбайынча. Чай куйсаң неме? Куюп койдуң го. Сонун. Карап турабыз көңүл бөлүп ар бир кыймылга. Наслаждаться. Кийинки. Медина эжеке. Аралаштырып туруп. Ай, бүтүп калыптыр го. Болду, э? Анда кийинки столго. Рахмат сиздерге. Сиздердики бир жөндөм, а? Бир жөндөм көркөм ыр. Көркөм, а, сонун. Бир деп эстеп азыр: кылымга тоңуз чөкпөгөн, кыйлалар калча өкчөгөн, кыргынды салса душмандар, көкөлөп кайра көктөгөн. Сонун. Келиңиздер, сиздердин тапшырма. Бир сөз, бир сүрөт. Жөн. Аткарабыз. Ооба. Көрсөтөбүз кыймыл менен да. Жок, айтышыңыздар керек да, мен ушундай мындай деп. Биз Айкөл Ала тоодойбуз дедик. Ала тоодой Айкөл, биз ушундай бийик эгеменбиз, сабырдуубуз, учкубуз келет, эркиндикти жакшы көрөбүз. учуп жүргүбүз келет турналарга окшоп. Болду. Бүркүткө окшоп калат экен. Биз бүркүт. Биз өзүбүздү турнадай эсептейбиз, ак куудай эсептейбиз. Суусундуктардан анда, урматтуу менин конокторум, ушул суусундуктарды тандагандан кийин, бул суусундуктар, билсеңиздер, сиздин табигый талантыңыздарды, жөндөмдөрүңүздөрдү дагы жандандырат, жаңы идеяларды жаратат деген ишеничтебиз. Анда бүгүнкү темабыздын тегерегинде тарыхый интеллекттин зарылдыгы. Бул табигый интеллект. Табигый интеллект дегенде бул эмнеден турат? Бул биздин адамыбыз, өзүбүздүн табигый иш аракетибизден турат да. Мына ошондой эң негизги биздин акыл иш аракетибизде IQ. Азыр сиздер ыр чыгарып атасыздар, дагы бирөөлөр өзүнүн жөндөмдөрүн, өзүнүн сүрөттөрдү иштеп берип атасыздар. Бул IQ иштеп атат. Ал эми сизде биринчи стол, сиздер AQ менен иштедиңиздер, анткени сиздер эмне кылып атасыздар? Сезимдериңизди билдирдиңиз, ырахаттанып атасыздар. Бул AQ, экөөбү дайыма бирге жүрөт. Ал эми үчүнчү, биз бул столду деле айтсак болот, үчүнчү жан дүйнөдөгү жүрөгүбүз менен иштеген.